2024-жылы 100 өндүрүштү планга койдук. Чүй областында 1 миллиард долларлык ири өнөр жай ишканалар курулууда. Кеминде 160 миллион долларлык Терек таш цемент заводу 31-августта ачылат. Ысык Атада 50 миллион долларлык асыл таш, италиялык кафель чыгарган керамика заводу ачылат. Токмокто 100 миллион долларлык тамеки чыгарган завод ачылат. Кара Балтада, Жундада 1-июндан тартып бензин чыгарыла баштайт. Москва районунда Өзбекстан менен биргелешкен 50 миллион долларлык машина куруу заводу ачылат. 2024-жылы БШДда Шахман жүк ташуучу машина чыгарган завод ачылат, наркы 75 миллион доллар. 700 гектар жерге түштүктө, түндүктө логистикалык шаарчалар курула баштайт. Жалал Абаддагы Кыргыз петролеум заводу модернизацияланат. 2024-жылы Чоң Алайда 700 миллион долларлык болот темир заводу курулушу башталат. Майлуу суу лампа заводу модернизациялоого 1 миллиард сомду алды, эмдиги жылы иштей баштайт. 2026-жылга чейин 2 миллиард долларлык 20 ири завод ачылат.